Алгашыгы байбегим, Кудайым бүгүн оңдады. Казактардын да, иншалла, ашылып жатыр жолдары. Калыстардын алкасы 90 баллга бағалап балгым деген молданы. Шүкүр деп айтып кояйын, ашыла түссүн колдары. Ай. Бауырлас кыргыз деген байтак элдин тоюна кутту болсун айта келдим. Кыргыз менен казактын ынтымагын келеди айта бергим, айта бергим. Бауырлас ак калпакты кыргыздардын, иншалла, жүзүн міне кайта көрдүм. Әуел Алла, содан соң сіздер қолдап, иншалла, алдарыңа қайта келдім. Ай. Бауырлас бір туғаным қырғыздарым, ежелден текті туған ұл қыздарың. Бейбітшілік орнап тұр елдеріңде, ұмытылып кешегі мұңлы ызғарың. Мықтылығың емес пе бар түркіге, Тоқтағұлдай дүлдүлді туғызғаның? Мықтылығың емес пе бар әлемнің назарын қырғызыма бұрғызғаның? Тоқтағұлды тойлатып барша түркі, Құдайым қырғызымның кіргіздерін. Тоқтағұл атам тойы той құласып, жарқырап жана берсін жұлдыздарың. Ай, ей, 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 ей. Қырғыздағы мықтының біреу едің, әрқашан қазаққа да тіреу едің. Қазаққа келген кезің есіңде ме? Ол кезде бұдан гөрі жүдеу едің. Сөз айтып Айнұр атты ақын қызға біразға мәселені тіреп едің. Алам деп Айнұр қызды алмай кеткен, болам деп болмай кеткен күйеу едің. Ай, ей, ей, ей. Байтерек бутагы менмин бүрүсен, жаздагың өскөн сыя гүл, жалбырак менмин гүлү сен. Бактагы булбул сайраса, көкүрөк менмин тили сен. Эй, өпкөмдүн үчтөн экиси, боорумдун үчтөн бири сен. Эй, баракалла. Акындар чыгып финалга, айтышканың рахат, аны көрүп калың эл, көңүнүң алып канагат, кайтышканың рахмат. Ошонун өзү чынында оомат эмей эмине, бирөөнүн берет демине, бирөөнүн берет кебине. Мен бийлигиңе жулунбайм, сен деле. Байлыгына жыгылбайм. Колумдан келген иш ушул, комузум чертем, ырырдайм. Башкалар жүрсө баш оорутма дуу менен, башкалар жүрсө чуу менен, мен балкондо басып кыңылдайм. Э, баракелде. Ал эми Айнурдун эске салганың, адагы бир аз арманым. Жакташып айтат элем деп, жарамды чукуп албагын. Жашырбай айтып берейин, себеби Токтогул сүйгөн тогуз кыз: Гүлүпа, Гүлжар, Бакты кыз, Сүйдүмкан менен Асылкан, Токтогул алган жар болгон Тотуя менен Сейдимкан. Бирок санаасынан чыкпаган Токондун Сагыйба менен Алымкан. Э, баракелде. Ой, Токондун ушул тоюна сегиз казак келет деп, кассасында бул жайдын сатылып жатат белет деп, Айнур, Элмир, айтышың агайын журткаң элестеп, саасы санга бөлүнбөйт, бирок кээде сайраган тил да көбүрбөйт. Калыстар менен жанада карапайым эл турат, камандар бирок көрүнбөйт. Ал эми ушул айтыш болорду. Эң айтканда сөздү жаңыраак, айтканда сөздү дагылап, мен Айнурду көрүп күтүп олтурсам, сегиз эркек келдиңер түртүшүп мында шагырап. Э, баракелде. Айтады ел Мейірбек тұнықтай жыр, тұнық жыр елекеңе ғұрыптай бір. Айнұрдың әуенімен айтып жатыр, байқаймын, әлі де оны ұмытпай жүр. Айнұрға деген ыстық махаббатын жүректе мәңгі сақтап, суытпай жүр. Ай, ей, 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 ей. Ел Мейірбек, түсінбеймін, қандайсың да, бізге де назарыңды салмайсың ба? Айнұрды күтіп отырым деп айттың ау, білмеймін, алдайсың ба, арбайсың ба? Қазақ қызы өз іздеп келмейді ғой, сағынсаң, іздеп өзің бармайсың ба? Е, баракелде. Барайын деймин, бара албайм, жетейин деймин, жете албайм. Бишкекте даңаруулар кеткен көбөйүп, алардан бөлөк той кете албайм. Анандан азыр Айнурдун оң жагынан күн чыгып, сол жагынан ай чыгып. Баскан менен турганы салтанат деп көп угам. Кыргызга бербей Айнурду, кыйла солдат жанында кайтарат деп көп угам. Жаңгактай барсаң кокустан чагып ет деп угам. Кылбагандагы жарлыкты тагып ет деп угам. Сессияга ал түгүл салып ет деп угам. Э, баракелде. Эми бир кызды тема кылбастан, элдирдайлың Айбегим, ой, кетмен төбө кең арым жердирдайлың Айбегим. Кадимден калган баягыда нарктырдайлың Айбегим. Кара чачтуу көп элде, бирок калктырдайлың Айбегим. Меникиндей ачкарын сенде деле ток эмес. Меникиндеги көп көйгөй сенде деле жок эмес. Түбөлүк эч ким баш эмес, аны түшүнбөй коюу жакшы эмес. Бирок акыйкат айтсаң, чоңдоргоң ар дайым эле жакшы эмес. Эгердең азыр бул жерде Токомдун ушул ордунда бир партократ болгондо пайдасына келишмек. Президент премьерлердин тууганына той болсо айласына келишмек. Алардын бири көрүнбөйт, кабырган кантип сөгүлбөйт. Жаркытып турса дүйнөңдү жакшыны жакшы сүйбөйбү? Жамандар эркин бийлесе жабыгып ичиң күйбөйбү? Беш каман болсо бир бул бир кезде, бейли жаман бул кезде беш коро каман жүрбөйбү? Алар жонуп-жонуп жолду жейт, жонуңдан сыйрып тонду жейт. Кырып-кырып кырды жейт, сыйрып-сыйрып сырды жейт. Кийинкиси кылганын уялбай туруп анан да мурункусун кылды деп. Эпали. Окшогондор кыргызды жегендерин айтпасам, актанып эл алдында аркы берки калптарды дегендерин айтпасам, каратып туруп ой камкорлук кылгандарын айтпасам, какшатып туруп неченин ургандарын айтпасам, мен айныбаймынбы батамдан, айныбаймынбы токомдой акыйкат айткан атамдан? Эгер мен акын болбой койгон, акын болбой ак койдум, алардын эгер айтпасам, калкым чийгиле мени катардан. Э, баракелде, баракелде. Биз кашан ел үмітін өтемедік, жырымыз ақиқатқа өте берік. Айтыс сайын шындықты айтып салып, екеуміз де билікті төпеледік. Токтогулдун заманы болсо эгер, экөөбүз каторгага кетер эдик, ай ей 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 ей. Элмирбек, жигитсиң го жайга канык, экөөбүз ынтымакты ойлоналык. Кыргыз казак бирлигин жыр этейик, ерегес чыгармастан тойго барып. Мисалы, Токтогул мен Жамбыл жакем эки элдин жырын айтты сайрап анык. Оспанкул мен Кенендин достугундай экөөбүз чын достукка сай болалык. Эстебес Әшірәлі екі елге ортақ, көрсеткейсің соларға сайданалық. Солардың салып кеткен достығының тұнығын біз екеуміз лайламалық. Ер Көкше мен Манастың ұрпақтары май шабақтай кетпесін майдаланып, ай ей ей. Е, бәрекелді. Еледі қабылан жүрек қасқыр ұлан, ешкімнің тайсалмайтын қастығынан. Қырғыз бенен қазаққа қарап тұрсам, шибөрілер көбейді қасқырынан. Ойланатын кез келді, Елмейірбек, көтеріп бірлік дейтін нақты ұран. Темір ноқта орыс тұр бір жағыңда, шіріген сөздер айтып мастығынан. Қайыс ноқта Қытай тұр бір жағыңда, айдаһардың тұқымы басты жылан. Ринат пен Алының айты сөтті, екі елдің арасына шашты дылаң. Интернетті қарасаң, қырғын соғыс, мен үшін осы ауласуда, мен қорқамын жастардың қастығынан. Ол айтысқа 2 жыл өтсе дағы, түрі жоқ даудамайдың бастырылған. Ринат пен Алы айтқан шығар, байыбына бармастан жастығынан. Жас ұрпақ үлгенеге алу керек, кешегі ұлылардың қасқырынан. Ринат пен Алының қастығы емес, Тоқтағұл мен Жамбылдың достығынан, ай ей ей ей. Бәрекелді. Егерде болам десең қуат делшін, қырғыз қазақ өздерін сынап көрсін. Қазіргі жаһандану заманында бопсаға қазақ қырғызы шыдап берсін. Бақыттың кілті ағайын татулықта, бейбіт күн басқа мәңгі бізге мәңгі тұрақ болсын. Өзіміз көтермесек бірлік туын, біздерге шын бақытты кім әпкесін? Қара сумен қалса да ел тыныш боп, төбеңнен түнек емес шуақ төнсін. Шөл үркеген рухыңның шөлін басып, ислам иманыңа суат болсын. Исламның мағынасы бейбітшілік, бейбіт күн аңсаушы елге жұмақ болсын. Қырғыз бенен қазаққа Алла жар боп, Құдайым құбыладан қуат берсін, ай ей ей. Бәрекелді. 2 күн өлең айттық төріңде де, ырзамыз сіздегі ыстық көңілге де. Елмирбек осыменен қош болып тұр, дос болайық өнерде, өмірде де. Кыргыздар бауырлас деп сыйлап жатса, көтеріңкі болмайды ау көңіл неге? Сау саламат тұрыңдар, бауырластар, алға бас қадамыңды шегінбеде. Қазақ, қырғыз іргесі ажырамас, торқалы той топырақты өлімде де. Қаным мен жаным бірге қырғызыммен, көрші болып жатамын көрімде де ай ей, ей, ей. Бәрекелді. Айттың Оңайбек досым, сен андағы заман болгондо айдалып биз да кетмекпиз. Бирок айласын табат акындар, акыйкатка жетмекпиз. Ал жагын баары билишет. Бирок акылы тайкы кемделет. Акыйкат айтсаң заманда, жалындап ичиң демделет. Менин айдашкан араң турушат, бирок агайын калкым дем берет. Бәрекелді. Халкым бар кезде кыргыздай, ой, камандан коркуп не кылам? Жамагат турсаң ушундай, жамандан коркуп не кылам? Айтат элем көп сөздү коноктордун доң алдында. Ой, кичине оюмдан кайра кайтып солугам. Азыраак айттым сөздөрдүн айландым гана жогунан. Мунун эркелик деп билгилең эт жүрөктүн шогунан. Ал эми бир сөздү боорум туура айттың. Азыр түндүгүңдөн аксайсың, чыгышыңа батпайсың, батышыңа басынып түштүгүңө жакпайсың. Кыйын кезде баары бир кыргыздан жакын таппайсың. Бәрекелді. Себеби суу болбосоң өмүр жок, сумсаясың көңүл жок. Тоо болбосо талаа жок, Токио болуп кетсең да томсоросуң бала жок. Ошондуктан ар качан ортодо болсун ынтымак. Анан да бир кеп айттың, алы менен Иринат ала кылды деп айттың, балалыгың эмеспи чала кылды деп айттың. Жаш жаңылса оңолот, жамандык анан жоголот. Кызыл эт эгер жаңылса кыйла жүрүп оңолот. Кыргыз казак дайыма кырга чыгып торолот. Чөө замандагы жоголуп, дөө заман келер ылайым. Казак менен кыргызды бар кылса болбой Кудайым. Бәрекелді. Элмирбек Иманалиев, Айбек Калиев. Элмирбек Иманалиев, Айбек Калиев. Кол чабуулар менен узатып коюңуздар. Бәрекелді.